Özbekistan Respublikası Ministerler Kabinetinin 341 sanlı kararı menen tasdikланган награмдагы болгон жаштарга укугу жасоо һәм транспорт каражатларын каплоо үчүн субсидия ажыратуу хакындагы хакимчилик регламенти 5-чи бандына муваафык субсидия һәр жылы арзалар тапшыруу өзгөрүүсү боюнча Министерлер Кабинетинин награмдагы болгон жаштарды социалдык коллоп-кубатлоо боюнча мамлекеттик кызматтарды көрсөтүүнүн хакимчилик регламенттерин тасдиктоо туурасындагы кararı талаптарына толук мас келген 500 награмдагы болгон шахсларга ажыратылат. Осы жылда 500 талапкерге субсидия ажыратылгандан соң, субсидия берүү үчүн арза кабыл кылуу токтотулат. Субсидия ажыратылганга чейин, бирок избезлиги боюнча субсидия ажыратылган талапкерлерден кийин арза тапшырылган шахстар кийинки жыл үчүн тизимге коюлбайт. Анда субсидия алуу үчүн кийинки жылда жаңадан мүрөжөт кылат. Ажыратылган субсидиялар саны хакында маалыматтар Жаштар иши агенттиги тарабынан Жаштар дафтар уз электрон платформасында туруктуу түрдө кертип барылат.